Чокон Валиханов көчөсү 2 дариги боюнча эң ири калкты тейлөө борбору ачылды. КТБ 2. Жалпы аянты 1300 квадрат метр. Күнүнө 1000ден ашуу жаранды тейлей ала турган кызматкерлердин саны 50 адам. Авто токтоо үчүн ыңгайлуу жай. ПВКИБнын 3 райондук бөлүмү: Аламүдүн, Свердлов, Аймак аралык. Жаактын 2 райондук бөлүмү: Аламедин, Свердлов. Жарандарга ыңгайлуу болсун үчүн КТБ 2-де банк, соцфонд, сурап билүү борбору, фото, ксерокөчүрмө, биометрикалык маалыматтарды топтоо пункту жайгаштырылган. Кадастр, нотариус, даректик сурап билүү бюросу бар. КТБ 2-де сиз 2 саат ичинде паспорт кызматынан пайдалана аласыз. Калкты тейлөө борбору. Кош келиңиздер. Чокон Валиханов көчөсү 2. Анкара менен кесилишет.